Баласы бар могул, красавчик. Бул прямой блондиндин баласы, грозныйдын иниси. Канча тиш? Бул да козу тиш. Бул да козу тиш буза элек. Муну дагы коштуңар пробникке? И пробник, беш алты койго кошконбуз. Бул Ильяс байкенин коросунан чыккан. Баасы канча болуп атат бунун? Баасын 30 000 доллар. 30 000 доллар, э? Могу экөө эле доллар менен экен, э. О, эң кички кочкоруңузчу, козу кочкор. Рамис байкенин коросунан чыккан, белый стреланын баласы прямой, энеси буйруктун кызы. Энеси буйруктун кызы. Баасы? Баасын 10 000 доллар сурап. 10 000 доллар. Бул козу, бул 6 айлык, 7 айлык. Кулагы канча чыгат? Булар 21. 21 плюс. Мына могу алты кочкор, достор, кимге кайсысы жакса, ээсинин номерин алабыз, чалып сурайсыңар. Койлор Кара Балтада. Номериңиз? Айылда баары. Баары бир айылда, ооба, баары бир айылда. Баалары? Ой, Бааларын айтылбады. Баалары айтылды, номериңизди айтып коюңуз. 551. 0551. 23. 23. 04. 04. 94. 94. Мына, достор, сурай бересиз, кайсы кочкор жаксын, алты кочкор.